Мас абалында автоунаа башкарган сот аткаруучуга сөгүш берилгенин Жогорку соту маалымат кызматы кабарлайт. Аталган окуя боюнча сот департаменти тарабынан иликтөө болгон, ал корутундунун негизинде мамлекеттик жарандык жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамга ылайык катуу сөгүш түрүндөгү тартиптик жаза колдонулган. Буга чейин тараган видеодо мас абалында айдоочу тааныштарына чалып, кутулуп кетүүнүн айласын издеп жатканы тартылган.